Уяты жок десемчи. Мейли, уяты жоктук кылып атасыз. Туурабы? Көргөзүп берейинби уятты? Көрсөтүп бериңиз. Эмне кылып көрсөтүп берейин? Кандай көргөзгүңүз келип атат? Ошондо эмне дегиңиз келип атат? Ассаламу алейкум, кыргыз элим жана Таза Кыргыз каналынын каттоочулары. Азыр биз Балыкчыдан Караколду көздөй келатканбыз. Анан Тоң районунун Төрткүл айылынан бизди ушундай бир ГАИ кызматкери тосду. Анан канча менен келатыптырмын, мен вроде эчтеке нарушение кылган жокмун десем, 59-60 менен келатасың деди. Анан мен буга ишенбейм, биякта жолдон знак көргөн жокмун го, мындан 1,5 километр ары жерде знак бар экен, ошол эле знактан башка знак көрө алган жокмун десем, барып карап кел деди. Анан макул деп айланып, знакты кайра карап келсем, анан ал Максат аттуу ГАИ кызматкери кайра таанып атат да, жок, мен сени тозгон жокмун, сен өзүң келип токтоп алдың деп. Мына 40 деген знак. 40 менен келатам. Мына биякта перекресток, биякта тигине Чокморов Жусуф дегени, дагы перекресток болду. Башка 40 деген знак кана. А канчасы эме? Иә. Сиз канча чейин болуш керек? Бир эле Бир эле. 600 менен келдиңиз кайра. Иә. Кайра 600 менен. А? Инспектор. Мени канча метрден аттыңыз? 280-300 метрден аттым. 280-300, мен бүт эсептеп көрдүм, байке. Жок, отуруңуз, аны разбираться этебиз. Жүрүң, мен кайра жаныма отуруңуз эми. Мына Эмнеге мен бүт отурушум? бүт тартып келдим. Барып карап калсаңыз болот. Мына, байке, бир ал ар жакта да перекресток туруп атпайбы? 80ден бир пересечение бар. 280 метрде бир пересечение бар. Эми жүрө, меникин доказать этип бересиз. Менин атым Рыскелди, Ютубта Таза Кыргыз каналы. Эмне кылыш керек ошондо? Доказать этип бербейсизби? Эмне кылып доказать этип берейин? Ошол мен тетиги жерден мындан азыр где-то бир 500 метр тиги знакка чейин элечи, ошондон тетиги 40 деген знак турбайбы? Ошондо перекресток. А сиз могу жерден тосуп атпайсызбы? Мен сизди качан тоздум? 59-60. Сиз келип токтоп атасыз. Канча менен Жок. келатасыз? 69 менен Байке, келатам. сиз тосуп туруп, анан Кечирип коюңуз, канчасы байке. эми 40. Сиз келип туруп сурап атасыз. Мындай таңган болбойт, байке. Таңган болбойт эмес. Кечирип коюңуз. Эй, жаман биринчи жолу Мына ушундай инспектор. Сиздер менен күбө катары турат. Көрүп атасызбы? Мен азыр тоздумбу? Жок. Өзү келип токтоду. Коюңузчу, байке, андай танбай. Сиз тозбосоңуз. А так мешать этпей ары туруңуз. Машинаны аркаларынан алып коюңуз. Эмне токтотосуз мени? Машинаны алып коюңуз дейм. Эмнеге токтоттуңуз азыр? Мен Дагы бир жолу айтып атам. тозгонуңузду доказать этип берейин. Дагы бир жолу айтып атам. Ким атыңыз? Максат. Фамилияңыз ким? Сиз кимсиз биринчиден? Менин атым Рыскелди. Тозбосоңуз, кайра карап кел деп эмне жибересиз анан? Сиз өзүңүз эле карап атасыз барып келип алып. Же эмне карап кел деп жибересиз анан? Сиз знак турабы деп Мен атат. каякта знак турат дедим. Барып карап кел дедим, знак турат деп Перекрестоктон атат. өттүк дедик. Кечирип коюңуз. Машинаны алыңыз, мешать эттирбей. Маңдайдан. Эмнеге алам бияктан? Мынча этип алып коюңуз. Иштеп Же, атпайсызбы? эмнеге алам мен бияка? Албасаңыз. Жок, мен обязанмын мына жактан Обязан алам. эме эмес. Же, анан эмнеге алам? Же, мына тоздуңар, мен ушул жака токтодум. Сиз ушул жака токтоткон жокмун мен сизди биринчиден. Жок, мен эмне обязанмын мына Мен жактан сизге да алганга? обязан эмесмин сизге айткандай. Сиз айттыңыз, знак Жок, турабы эмне дедиңиз, үчүн мен могу машинаны могу жерден алышым керек? Мешать этип атасыз деп атам. Мен иштеп атам дедим. Иштесеңер, башка жака иштей бергиле. Сиз келип атасыз, бул жерге келип токтоп алып атасыз маңдайыма. Бети жоктонбоңузчу, инспектор. Кечирип коюңуз, сиз бети жок деп айтпаңыз мени. Бети жоктонгончу айтып атам. Бети жоктон. Мына муякта мен пассажирларым турат. Мына могу пассажир. Тоздубу? Кечирип коюңуз. Мына пассажирларым баары турат. Мына Менде да пассажир бар. тоздубу могу экең жана келаткан? Иә. Кечирип коюңуз. Машинаны мындайраак. Мына монун баары пассажирлар. Мешать эттирбей. Тоздубу? Иә, тозгон үчүн кайра барып карап кел дедиби? Анан эмне эле бет Мени жок болуп сатпай атасың? бияка туруңуз. Ар кайсысын айтпайсыз. Ту, давай, меникин көрсөтпөйсүзбү? 59-6. Жок турат биякта. Сиздин эмнеңиз? А эмне тозосуң анда? Сизди ким тосуп атат? Бети Сизди ким жоктон. тосуп атат? Бети жоктон Бети болот. жоктонбой эле турам. Кичине арыдан бери Мен болуш токтоп керек. турганмын, КамАЗ менен сүйлөшүп аттым. Бери келсеңиз. Улпактын баасын сурап аткам, сиз келип токтодуңуз. Бети жоктонбогула. Бети жоктонбой эле турам. Орунбасар, эмне? Бир жолу айтып атам. Келип алса, айта берсе болот бекен эмне? Кана, 59-60 дебедим, кана, көрсөтчү мени. 59-60 жок эле турат. Көрсөт мени. Ар жагынан бар, айдап келиңиз 59-60 менен. Көрсөт, мен кайра 60 менен айдап келдим азыр. А эмне үчүн кайра экинчи айда 60 менен айдап келгенде тосбойсуңар? Эмнеге айдап келишим керек сен тосушум? Кайра 60 менен. Нарушениең жок болсо, эмнеге тосушум керек? 59-60 деп тосбодуң. Эмнеге тосушум керек сени кайра? 59-60 деп тосбодуң. 59-60 менен айдап келатсаң, эмнеге тосушум керек? Көрсөтчү меники. Сеники жок буякта. Эмнеге жок? Жок. Эмнеге жок? Сеники жок. 59-60 бар могул жерде. Бар болсо, айдап кете бербейсиңби, сени ким тосуп атат? Тосгон үчүн токтоп Тосбой эле атпаймынбы? турам. Сизди эмнеге токтоттум? Улпактын баасын сүйлөштүк. Болду. Байке, мени тоздубу? Мына, Аллах карап турат, байке. Тоздубу мени? Кайра. Мен тоздум, мен сүйлөштүм. Улпактын баасын сурады. Улпактын баасын айтып, көзү. Ше, бети жоктонбой иште. Бети жоктонбой деп сиз мен оскорблять этпеңиз, дагы бир жолу. Это бети жоктонбой, оскорблять эткен сөз Бети эмес. жок деме, бетим бар эле турат, мынакей, көрүп алыңыз дагы бир Мен жолу. жоктонбой Камерада деп турат, атам. мынакей, бетим бар эле турат. Сиз айтпаңыз антип Ошол оскорблять. бетти кичине жукарткыла деп атам мен. Жукартпай эле турат, жуп чукай эле турат. Мындан жуккан бетти көргөн эмесмин Мындан мен. жукарткыла бир аз. Ишиң болбосун менин бетим менен сен, дагы бир жолу айтып А атам. эмне бир тоз? Эмне дагы бир жолу айтып атасың? Дагы бир жолу айтып атам. Бетиме тийишпе дедим. Мен личностума тийишпе. Сен менин формама тийиш, кызматыма тийиш. Сиз деп, сиз деп сүйлөп. Дагы бир жолу айтып атам. Менин деп сүйлөп калыңызчы. Менин Сиз деп сүйлөп менин калыңызчы. бетиме тийишпеңиз, дагы бир жолу айтып атам. Анан сиз деп сүйлөп калыңыз, эмне голос повышать этип Сиз атасыз? бетиме тийишкен үчүн мен сизге голос Голос повышать этпей Голос дедим. ушундай эле меники. Нормально, акырын. Нормально эле турам. Голос повышать Повышать этпей элем. Акырын сүйлөй. Акырын эле сүйлөп атам. Калчылдабай, акырын. Мындан Сүйлөй. акырын кандай сүйлөйүн? Акырын сүйлөй. Мындан акырын кандай сүйлөйүн? Акырын, акырын. Мындан акырын кандай сүйлөйүн? Ким алды жумушка мынтип? Мына нервныйды. Сизди ким алды бияка келип алып токтоп сурай берген? Мен турайын. Бети жок деп мени оскорблять этип. Тозгон үчүн токтодум. Бети Кайра жок, барып карап бети жок келдим. деген сөзгө жооп бере аласызбы? Жооп берем. Жок, бети жок деген сөзгө жооп бересизби? Бет деген эмне кыргызча? Мына, могу свидетельдер турат, пассажирлер турат. Жок, Бүт бар, айтат. кыргызча бет деген эмне сөз? Иә. Тозуп. Бет деген каяк, мына, көргөзүп бере аласызбы сиз өзүңүздүкүнөн? Өзүңүздүкүнөн көрсөтүп бере аласызбы? Бетиңиз барбы? Мен өзүм көз бетим өзүмө көрүнбөйт. Көрүнбөйбү? А меники турат мынакей. Жок деп айтпаңыз. Кечирип коюңуз дагы бир жолу. Арыдан бери болуп. Арыдан бери эле турам. Мен машина эмнеге алам? Кичине арыдан бери болуп иштей эле тур, макулбу? Дагы бир жолу айтып атам. Арымды, беримди сиз чечпейсиз. Кыйкырбай. Мен сизге дагы бир айтам. Мен голосум ушундай. Акырыныраак. Мен сүйлө. голосум ушундай. Мен кулагым жакшы эле угат. Менин бетим де нормально эле турат. Сабыр кыл эми, жөнүндө уруша бербейсиң. Менин бетим де ошондой Жок, турат. а эмне тозот? Эмне тозот? 60 менен келатам, эмне тозот мени анан? Сизди тозгон- Кайра барып туруп, тияк карап кел Сизди деди. Мен тозгон убара болуп жок. карап келдимби? Сизди тозгон киши жок. Жок, кайра туруп Сиз карап кел деди. Мен свидетель могу, свидетель Свидетель мен. андай свидетель толтура мына менде. Бир айыл свидетель бар. Токтотуп туруп. Барып кайра карап кел, тигине знак каякта деди. Кайра карап кел. Антип бети жоктонбой жүрүңүз, түшүнөсүзбү? Бети жоктонбой деп дагы бир жолу айтып атасыз. Мен 10 жолу айтам. Дагы бир жолу айтпа. 10 жолу айтам. Өзүңдүн 100 бетиңди жолу кара, айтам. өзүңдүн бетиңди кара. Турабы? Анан меникин кара, турат. Эгерде мен сизге айтып атам эркекче, жанагындай сөздү айтыңыз, болду мен. Айтпай эле турам мен сизге, кечирип коюңуз дагы бир жолу. Эгерде калп айткан болсом, бешке чыкпай калайын деп коюңуз, болду мен. Бейиште эле жүрөм, кечирип коюңуз дагы бир жолу. Жок, эгерде ушинтип койсоңуз, мен анда Дагы бир жолу эркекче. айт. Дагы бир жолу айт. Эгерде сизде калп айткан Дагы бир жолу болсом, айтып атам. Бейиште эле жүрөм, кечирип коюңуз. Бул бейиш эмес, бул жер. Бул жер. А бейишти сиз билесизби? Эгерде, ооба, мен билем. А барып келе бериңиз анда. Барып келебиз буюрса. Ошону айтпайсызбы сиз? Эгерде мен сени калп айткан болсом, бешке чыкпай калайын деп коюңузчу, болду. Кечирип коюңуз дагы, дагы эмне деп айтып коеюн? Көрдүңүзбү? Дух жетпейт. Дух жетпейт эмес, айтпайм. Бейишти көрүп келген соң айтасың да жөн эле мага. Бейишти көрүп келгенде эле айтам мен, потому что мусулманмын, түшүнүңүзбү? Мусулмансың, мен да мусулманмын. А мусулман Мен да болсоңуз, калп мусулманмын. айтпаңыз да, туура. Сизди ким калп айтып атат? Кичине арыдан бери болуп. Арыдан бери эле турам. Арың кайсы, бериң кайсы, мына түшүндүрүп берчи, мусулман экен. Арың кайсы, бериң кайсы, мына түшүндүрүп берчи. Ары бери деген сөз тозуп туруп, тиякка барып знакты карап кел деп туруп, ошондон баштап кайра тартып келгенден кийин анан. Ал арыңбы Мен сени же бериңби? Мен сени качан Жок, тоздум ал деген. ал арыңбы же бериңби? Инспектор, кичине голос деп. Мен голос ушундай айтып атам, мен Арыңбы, голос, бериңби голос. эмес. Сиз сиздин сөзүңүздөн айтып атам. Мен Арыдан сен деп бери бол. сүйлөй берем мен. Мени арыдан бери бол деп сиз айтып атасыз. Арың кайсы, мен сен бериң деп кайсы сүйлөй, деп мен сурап сен атам. деп сүйлөй берем. Мен гражданинмин, түшүнүңөрбү? Мен сизге дагы бир жолу айтып атам. Анан Арың кайсы деп сиз деп сиз сүйлөңүз. оскорблять этпеңиз, мен кызматта адаммын. Бети жок депчи. Эмне? Сөккөн сөзбү? Бети жок деп. Сиз Барбы? Бар, турат Э, мынакей. бар, эмне анан чычалап атасыздар бар? Эмнени бети жок деп атасыз? Эмне чычалап атасыз бар Может, болсо? буту жок деп айтып атасыңар. Ишенбей- Ким билет? ишенбей Же колу атасың. жок деп. Барбы? Сиздин бетиңиз барбы? Бар, А, болду анда. Жолуңуз шыдыр болсун. Жылбайм мен энди мыякта. Давай тоз кана 40ка иштеп атасыңар. Мына туугандар, муяка инспектор туруп алып туруп мына. Ал мындан мындай айтканда жарым километр ары жерде 40, андан бери эки перекресток бар. Еще азыр тосуп туруп, 59-60 менен келатасыз дейт. Ну что, 59-60, надо быть 69 менен айдайм десем, барып карап келиңиз дедим. Мына бурулуп карап келдик. Карап келсек, кайра туруп таанып атат. Мен сени качан тоздум деп, экинчи кайра айланып келип туруп. Мындай бети жоктук болбойт, байке, негизичи. Дагы бир жолу айтып атам мен сизге, кечирип коюңуз деп турупчу. Сиз бети жок деп дагы айтып атасыз мени. Ушуну менен үч жолу айтып атасыз бети жок Беш деп. жолу, 10 жолу деле айта берем мен. Сиз мени жөн эле туруп алып оскорблять этпеңиз да. Мына оскорблять эткен сөз эмес ал. Бети жок деген Ал деген уяты жок десемчи. Мейли, уяты жоктук кылып атасыз. Туурабы? Көргөзүп берейинби уятты? Көрсөтүп бериңиз. Эмне кылып көрсөтүп берейин? Кандай көргөзгүңүз келип атат? Ошондо эмне дегиңиз келип атат? Көрсөтүп берейин деп атпайсызбы? Көрсөтүп. Эмнени көрсөтүп берейин? Уятыңарды. Уят деген сөз эмне сөз? Кыргызча түшүнөсүңбү? Арадан бери деп атасың. Ошон үчүн мен айтып Бети атам. жок деп атасың. Ошон үчүн мен культурныйраак бети жок деп айтып атам. Бет турат, кечирип коюңуз. Бет ошол калың экен, рахмат, байке, түшүндүк. Бет турат, кечирип коюңуз. Калыңбы, жукабы? Сонун. Сонун. Эбинде турат. Сонун. Кечирип Бет турат. Ошо удостоверениеңизди көрсөтсөңүз. Сиз дагы бир жолу сурап атам. Сиз Мен кимсиз? сиз мен Сиз кимсиз? Мен Кыргыз Республикасынын Жараны жаранымын. катарыбы? Жараны катары болсо, маңдайдан машинаны алып коесуз, мешать этип атасыз. Жок, мен бияка мага полно положено. Сиз положено болсо, анда мен кетип башка жерге турайын. Сиз удостоверениеңизди көрсөтүп коюңуз, анан мен кете берейин. Сиз токтоп эле сурай бергенге эле Жок. көрсөтө берсем, сиз кечирип Мен коюңуз. азыр эгерде удостоверение, мен сиз аты жөнүңүздү эле сурагам. Эми удостоверениеңизди сурап атам. Эгерде Сиз келип алып берет, токтоп эле. Мисалы үчүн, Инспектор, баланча, баланча. Инспектор, Тигинтип бер деп бергенге инспектор, мен кечирип коюңуз. по первым требованиям. Извините, пожалуйста. Мен сизди эгер токтотуп, барып, нарушение Мен кылсаңыз, сиздин сизге далаш этмекмин. Кечирип Мен коюңуз, сиздин баланча, инспектор баланча. экениңизге ишенбей атам мен. Кечирип коюңуз. Көрсөтүп коесузбу? Мен ишенбей атам инспектор экениңизге. Сиз дагы бир жолу оскорблять этип атасыз мени ушул жерден туруп алып. Эки жолу, үч жолу. Еще иштегенге, Инспектор. иштегенге мешать берип атасыз ушул жерге туруп алып. Инспектор, радарды коюп туруңуз азыр. Кечирип коюңуз. Удостоверениени көрсөтүп Кечирип коюңуз. коюңуз. Сиз мени токтотуп, же болбосо 2:00:30. Көрсөтүп коюңуз Кечирип удостоверениени. коюңуз, байке. Эмне, көрсөтө албайсызбы? Көрсөтө албайм. Көрсөтө албайсыз. 5,5 миң сом штраф, инспектор. 5,5 миң сомду еще доказать этиш керек, Мына байке. менде доказательство турат Эмне биякта. доказательство турат? Көрсөтпөй атпайсызбы? Милициянын ага сержанты Акжолтой уулу Максат. Акжолтой уулу Максат, катар 20-жылга чейин, 12-айдын. Все, алысыраак эле кармаңыз. Мына көрүп атам мен. Көрүп атасызбы? Ооба. Ооба, мешать этпей туруңуз, Всё. мен иштейин же болбосо сиз Давай, мындайраак туруп. барып туруп да, 40ка барып иштейле. Мен каяка иштейм, сиз указывать этмеңиз, мен руководство. Бияка элди алдап, элди тоноп, жеп, жутуп, Кечирип коюңуз, дагы бир жолу штрафка айтып жыгып, атасыз. Талап, жоноп деген сөздү кандай түшүнсө болот? Талап, тоноп деген сөз мына азыр мен болсо, эгерде мыяктан правиланы түшүнбөгөн Мен болсом, талап тоногонуңду көргөн жокмун мен сиздин, кечирип коюңуз. Талап тонобойм мен, кечирип коюңуз. Сиз талап Мен деле тоноп айтып деп, талап тоноп деп эмне сиз обвинение коюп атасыз мага? Талап тоноп деген сөз элдин акчасын штрафка жазып, талап тоноп, өкмөткө Кечирип төктүрүп, коюңуз. жөн жерден штрафка жыгып деген сөз. Түшүндүңүзбү? Айыл ичинен 60тан ашпаңыз. 60тан ашсаңыз, Ашпай эле келатат. Айдай бериңиз анда, бөйдө кырсыгы жок, акырын жетип алыңыз. Так что давайте. Айдап кетиңиз бияктан. Айдап кетпей эле турам. Анан мен эмнеге кетишим керек? Эс алам мен. Обеденный перерыв бар 2 саат. Согласияны көрсөтүп коюңуз. Кечирип коюңуз, дагы бир жолу сурап атам. Согласияны көрсөтүп коюңузчу Кечирип дейм. коюңуз, дагы бир жолу сурап атам мен. Карачы, баарын көрсөтпөйт. Согласияны көрсөтүп коюңуз Кечирип эми. коюңуз, дагы бир жолу. Максат байке, согласия көрсөтүп коюңуз. Кечирип коюңуз дейм. Эгер мен ушул жерге мыйзамсыз турсам, сиз арыз түрүндө кайрылсаңыз болот. Вот именно ошону көрсөтпөйсүзбү мага? 5,5 миң сом штраф. Дагы бир Көрсөтүп жолу. коюңуз, мен сизден сурап атам, байке. Дагы бир жолу айтып атам. Турасыз, еще токтойсуз, келип алып оскорблять этесиз. Оскорблять эткен сөз эмес. Согласияны көрсөтүп коюңуз. Мына мыйзамсыз иштеп атканыңыз ушул жерден билинип атат. Мыйзамсыз иштеп атсам, бүгүн канчасы? Бүгүн азыр 26сы. 26сы. Бүгүн 26.09. 09. Өтүп бараткандын баарына Саат канча болуп тур? Саат меники азыр видеодо турат, саат көрүнбөйт, байке. Кечирип Азыр коюңуз. саат 1ден 50 мүнөт өттү, обед убагы экен. Согласияны көрсөтүп коесузбу эми? Кечирип коюңуз, көрсөтө албайм. Көрсөтүп коюңуз эми. Токтоп эле сурай бергендин баарына мен көрсөтө албайм, кечирип коюңуз. Мына инспектор качты эне. Давайте, кетти. Эшикти шала жабылып калды. Инспектор. Инспектор. Ремень гана, ремень. Эмне Спец машинеге 211де жазылып турат, кечирип коюңуз. Эмнеге? 212де жазылып турат. Могу эшиги ачылып турат, мына арткы эшиги. Ремень жок. Мына инспектор. 2де жазылып. Машина менен учебный машинеге. Ремень кереги жок деппи? МВД 021 Б.